ар бир эркектин күчтүү таасири тийген эркектин артында аял болот. Аялдардын орду чоң. Ормон хандагын Ормон хан болуп атак даңкы чыгып, бир Кыргызстан эмес, бул жагы казактар, бул жагы түркмөндөр, тажиктерге чейин атак даңкы кетип, элдердин келген зыяратчылар аябай көп эткен. Ошол зыяратчылардын келген агымын азайтуу максатында 6 койдун терисин сыйрып, 6 койдун терисине жараша чоң кылып калпак жасатат экен. Анан ошол чоң калпакка жараша чоң бир арабада жасатат экен, калпакты койгонго. Анан кишилер келгенде, зыяратка келгенде, мына деп калпагын көргөзөт экен, арабаны сүйрөп чыгып, калпагын көргөнүңөр, өзүң көргөнүңөр дейт экен. Элдер алып киши турбай, чоң киши турбай деп кайра кетет экен. Күндөрдүн биринде казактардын бир уруусу Ормон хандын өзүнө жолугуп бир боз үйдө отуруп калышат экен. Ормон хан ортодогу коломтого от жагып отурат экен. Бой кичинекей тоголук болгон киши болгон экен өзү. Анан казактын ошо уруусунан бир киши бир мындай сөз айтат экен: "Сенден башка от жаккан киши жокпу? Сен өзүң чоң хан болуп атсаң, атак даңкың галама кетип атса, ушун сенден башка от жаккан киши жокпу?" деп деген таризде сөз айтат экен. Анан Ормон хан мындай сөз айтыптыр. Бул сөзү аябай азыркыга чейин жетип келатат. Мындай деген экен: "Бетимди көргөн тууганыма баркым жок, этимди көргөн катыныма баркым жок" деген экен да. Бул эми баягы Али радиаллаху анхунун сөзүнө дал келип атат да. Али радиаллаху анху мындай дейт: "Акылдуу аял күйөөсүн хан кылып, өзү ханышадай жашайт" дейт. Акылсыз аял күйөөсүн кул кылып, өзү да кулдай жашайт дейт да. Бул баягы ата бабабыздын айткан сөзү бар го: аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дейт. Бул жерде аябай жакшы көңүл бурсак, биринчи аялды айткан, аял жакшы, анан кийин эр жакшы деген. Ошол ар бир күчтүү эркектин артында аял турат. Эгер аял киши, турмуш курган аял киши бактылуу болом десе, албетте биринчи күйөөсүн көтөрүш керек. Биринчи үйүндө балдарымдын атасы дейби, мактайбы, айтор үйдөгү авторитетин көтөрүш керек. Андан кийин туугандардын арасына көтөрүлөт, анан элдин арасына көтөрүлөт. Аял киши бактылуу жашаш үчүн сөзсүз түрдө күйөөсүнүн артында бактылуу болот. Өз алдынча күйөөсүн кор кылып коюп, күйөөсүнүн элдин астына басмырлап коюп, эч качан аял бактылуу болбойт.